Кутманды күнүңүздөр менен кадырман СТУ телеканалынын телекөрүүчүлөрү. Студияда мен Жанария Эсенова, назарыңыздарда маанилүү маек көрсөтүүсү түз эфирде. Ал эми бүгүнкү биздин маегибиз дал ушул азыркы учурда болуп жаткан иш-чарага байланыштуу. Толугураак жана кеңирээк маалымат бере кетсем, 1 декабрь бүткүл дүйнөлүк ВИЧ-ке, СПИД-ке каршы күрөшүү күнү белгиленет. Ага карата азыр республика боюнча 1 айлык жүрүп жатат. Ал эми Чүй облусунун ичинде жогоруда аталган илдеттин кырдаалы, абалы кандай? Деги эле дал ушул 1 айлыктын ичинде кандай иш-чаралар өткөрүлүп жатат деген суроо менен биз атайын адиске кайрылганбыз. Толук маалымат бергени студиябызга Чүй облусунун СПИД борборунун эпид бөлүмүнүн башчысы Рыскүл Токталиева айымыбыз келди. Саламатсызбы? Кош келдиңиз биздин студияга. Саламатсыңарбы? Эң алгач эле ушул негизги ушул чоң көйгөйлүү илдет деп айтып кетмекчимин. Бул СПИД, ВИЧ бул чынында эле коркунучтуу илдет. Жана азыркы учурда республика боюнча дагы абдан бул күндөн күнгө көбөйүп бараткандыгы байкалууда. Ал эми Чүй облусу боюнча жалпы кырдаал акыбал кандай болуп жатат? ВИЧ инфекциясы өзүң айткандай, Жанара, абдан коркунучтуу илдет. Азыркы күндө буну айыктырууга дары жок. Бирок болбой эле адамдар ВИЧ инфекциясына чалдыгып атышат. Күндөн күнгө, жылдан жылга биздин саны өсө берет экен. Ошону менен азыркы күндө Чүй областында эгер Кыргыз Республикасында 10.395 адам да ВИЧ инфекциясы катталган болсо, биздин анын ичинде биздин Чүй областындагы жарандардан 2965 учур катталды. Бир жылдын ичинде? Жок, бул бардыгы аркы топтолгон сан, топтолгон кумулятивное количество да бул. А эми быйыл 10 айдын ичинде 108 адамдан ВИЧ инфекциясы катталды. Анын 45 аялдар болуп эсептелет. 63-ü эркектерден катталды. Аялдардан кийинки жылдары, акыркы 2-3 жылдарда аялдарда дагы ВИЧ инфекциясы абдан көп катталып келатат. Мурда эгер парентералдык жол менен жуктуруп эркектер ушул ооруга чалдыгып жаткан болсо, азыр аялдар жыныстык жол аркылуу абдан көп учурлар чыгып атат ушу ВИЧ инфекциясы менен аялдар. Бул өтө коркунучтуу нерсе биз үчүн, конечно. Ушул аялдардын ичинен репродуктивдик возрасттагы аялдардан чыгып атат. Төрөп турган учурундагы мезгилден да, 20 жаштан 35 жашка чейинки аялдарда. Ошонун аркасынан аялдар ВИЧ инфекциясына чалдыгып аткандан кийин алардан балдардагы ВИЧ инфекциясы менен төрөлүп жаткан учурлар бизде катталып атат. Балдар арасында дагы. Быйыл эмнегедир 10 айдын ичинде биздин областта, Чүй областында 10 бала катталып калды. Өтө ыңыркай төрөлгөндөрдөн. Жок, аялдар боюнда бар учурунда учетко турушат да врач-гинекологко. Ошол учурда ВИЧ-ке текшерилишет бир жолу. Ошолдо аялдан таза чыккан анализи. Кийин төрөгөндөн кийин баласы да ооруп, өзү да ооруп калгандан кийин карасак, балага аялдан да чыккан болот ВИЧ оорусу, баладан да чыккан болот. Анткени буга чейин биз былтыркы 20-жылдын август айына чейин аялдарды илгертен бери эле 2007-жылдан бери боюнда бар аялдарды эме кылабыз, ВИЧ инфекциясына текшеребиз. Ошондо бир эле жолу текшерилчү да. Эми ошондон балдар көбөйө баштагандан кийин былтыр 28-августта жаңы Саламаттык сактоо министрлиги жаңы буйрук берди, 640 номер менен. Ошондон бери аялдарды биз 2 жолу текшерип калдык. Анткени алдын ала коопсуздук жөнүндө ошол бир жолу текшерилген учурда ал аял период акне деп коет да, ошол учурда болуп калып, ал аялдан ВИЧ чыкпай калып, балага профилактика жүргүзүлбөй калды. Ошон үчүн бала 2 жаш, 3 жаш, 4 жаш мезгилдеринде жашында ВИЧ инфекция чыгып атат азыр. Бизге быйылкы өтө кичине бул кооптуу, коркунучтуу нерсе болуп жатпайбы? Кооптуу нерсе ошол болуп калды да. Анан айта кетсеңиз, айтып калдыңыз, мынакей азыр 2 жолу текшерилип атат. Экинчи жолку текшерилгенде кокустан ошол боюнда бар
аялдан дал ушул инфекция чыгып кала турган болсо, балага жуктурбагыдай кылып кандайдыр бир алдын алуу иштери барбы? Ооба. Биринчи анализден дагы чыгып калчу болсо ВИЧ инфекция, бала ооруп калбаш үчүн дарылар азыр дары-дармектер жакшы. Дарыны ичкен аялдар, ВИЧ инфекция жуктуруп алган аялдар дары ичсе, баланы дени сак төрөп атышат. Если биринчи анализден ВИЧ инфекция чыгып калса, ага дары берилет. Балага жукпаш үчүн алдын ала сактоочу дарылар бар. Бала жакшы төрөлөт. Биздин учурда биринчи анализдеринден ВИЧ чыкпай калып, экинчи кийин баладан чыккандан кийин анан энесин текшерсек ошондо чыгып атат да. Экинчи анализден ВИЧ чыгып калган учурда дагы 3-чү триместрде деп срок айтылды. Ошол учурда аялдарды обязательно экинчи анализден өткөрүш керек ВИЧтен. Аны врач-гинекологдордун баарына айтылган, бардыгы билет. Учетко турган аял обязательно 2 жолу ВИЧтен өтмөйүнчө азыр коркунучтуу акыбал болуп атат. Балдардан көп чыга баштады. Экинчи анализден ВИЧ чыгып калган болсо, балага, аялга, боюнда бар аялга дары бериле баштайт. Баланы дени сак төрөш үчүн болгон чаралардын баарын врачтар колдонушат. Ал эми жогоруда айта кеттиңиз, ошол биринчиден баягы чыкпай калып, бирок төрөлгөндөн кийин дагы дароо билинбейли 2-3 жашка чыккандан кийин балдардан ошол аныкталып калып атат деп. Ал учурдан ушул баланын жашоосун, келечегин кандайдыр бир нормалдуу жолго салыш үчүн ал оорудан илдеттен сакайтса болобу? Жок, бул оору башында айтылбады. Бул оорудан эч убакта адам сакайып кетпейт. Бала төрөлгөндөн кийин аны айыктырууга мүмкүн эмеспи? Бала төрөлгөндөн кийин ошол бала өмүр бою ВИЧ инфекциясы менен жашайт. Бирок өмүр бою ошол эки табылган ВИЧ инфекциясы табылган күндөн баштап бала дары ичет, ошону менен өмүр бою дары ичет. Деги эле башка адамдар деле ВИЧ табылган адамдар, ВИЧ инфекциясы барып дурус болуп табылган результатын алгандар ошол күндөн баштап эле дары иче башташат, өмүр бою ичишет. Бирок ал дары адамды биротоло ВИЧ оорусунан айыктырбайт, бирок организмдеги вирустарды көбөйбөшүн, өнүкпөшүнүнө тоскоолдук кылат дагы. Бир темпте кармап турат турбайбы? Вирусту ошол боюнча кармап турат дагы. Адам баласы көп жашайт ошо дарыны иче баштагандан баштап. Эмеси вирустук нагрузкасы түшөт дегендей, жашоосу жакшырат, жашоосу узарат дарын ичип. Төрөлгөн балдар, алар дагы уже ВИЧ инфекцияга катталды, ВИЧ инфекциясынын учетуна турду, өмүр бою дары ичет ал балдар. Чынында эле айтып отурса, бүт оорунун баары азыркы кезде жашарып келе жатат деп ушул көптөгөн дүйнө жүзүндөгү медиктер коңгуроо кагып жаткандыгы албетте байкалып жатат. Анан анын таасири мынакей ушул ВИЧ СПИДке таасир эткени дагы абдан бул баягы капаланткан кайгылуу көрүнүш болуп эсептелинет экен. Ал эми айта кетсеңиз, негизи эле ушул статистика боюнча мырзалардан, эркектерден көбүрөөк аныкталат экен. Дал эми ушул жактан баягы ар бир адам өзүнө жоопкерчилик алып, кандайдыр бир учурда сактануу жаатында көбүрөөк басым буруш үчүн ушул борбор тараптан кандай иш-чаралар көрүлүүдө? Деги эле адам билиш керек экен да, чтобы ошо ооруну жуктуруп алыш үчүн жугуу жолдорун билиш керек. Жугуу жолдору болгону эле 3 жолу бар да. Биринчиси парентералдык деп коет, парентералдык жол менен жугат. Кан аркылуу больницаларда укол алганда, дары саюуда, татуировка кылган учурда, наркомандардын арасында болсо баңгизатты ийне менен колдонгон адамдар биринен бири жуктурушат. Бул кан аркылуу парентералдык жол болуп калат. Үчүнчү жолу ВИЧ оорусун жуктуруп алган аял баласына жуктуруп коюшу мүмкүн. Статистика боюнча 45% аял, 100 аялдын ичинен 45 аял баласына ВИЧ инфекциясын жуктуруп алышы мүмкүн. Врач-гинекологко келип учетко турбаса, ВИЧ оорусун убактысы менен аныктабаса, учетко турбай жөн эле, бирок андайлар аз болуп калды, конечно. Ушундай случайлар дагы бар. Учетко турбай эле келип аял төрөйт. ВИЧке текшерилбеген аял келип төрөп атканда роддомдо сразу эле экспресс-тест деген метод бар. Ошону менен текшерип көрүшөт. Балага аялдан ВИЧ чыгып калса, балага ошол эле төрөлгөн күндөн баштап баланы учетко алышат, сироп бере башташат дегендей. А так аялдар деги эле боюнда бар болгондо врач-гинекологко барып обязательно
учетко туруш керек. Өзгөчө негизи айымдар, аялдар ошо кылдаттык менен, өзгөчө көңүл буруу менен ушул өздөрүнүн убактысын өткөрүшү керек экен, негизи эле. Айтып отурсаңыз, анткени чынында эле азыркы кезде ошол ар бир келечек ошол жаш муунда ал эми дени сак жана ден соолугу чың бала төрөлгөн чоң жоопкерчилиги бул энелерде болот эмеспи. Андыктан ар бир эне сөзсүз түрдө өзүнүн ден соолугуна жана өзүнүн ымыркайынын ден соолугуна өтө кылдаттык менен маани буруп мамиле жасашы керек экен. Анан дал ушул статистиканын көпчүлүгү кайсыл региондордо көбүрөөк катталат? Бул дал ушул социалдык жашоонун дагы негизи таасир этиши мүмкүнбү? Жок, азыркы учурда мурда социалдык себептер деп белгилечилик. Анткени наркомандардын арасынан жана ийне аркылуу колдонуу, банги заттарын ийне аркылуу колдонгон адамдардын арасынан көбүрөөк катталчу. Көбүрөөк катталчу да. Эркектерден ошол жактан көп катталчу. Азыр болсо жыныстык жолу менен жуктурган адамдар көбөйүп атат. Биздин эле область эмес, деги эле бардык республиканын бардык аймактарында жыныстык жол менен жуктурган адамдар благополучное населениенин арасынан чыгып атат. Так, анан өзүн адам сакташ үчүн, бишти жуктурбаш үчүн жугуу жолдорун билсе адам баласы, ал үчүн көп окуш керек, маалыматты дагы врачтар дагы көп айтыш керек. Жугуу жолдорун билгенден кийин ал адам өзүн сактай алат. Например, парентералдык жол менен жуктурбайын деп ойлогон адам больницаларда азыркы күндө абдан катуу текшерүү, бир жолку колдонула турган инструменттерди колдонуш керек. Жана көп многократно колдоно турган инструменттер, алар стерилизациядан өтүш керек. Алардын баары көзөмөлдө. Тиги наркомандардын арасында дагы парентералдык жол менен жуктуруп атышпайбы? Аны болсо антип ал жолдон коргонуш үчүн банги затты колдонбош керек. А если колдонгон адам, колдонуп жүргөн адам болсо, алар жанагы профилактикалык программалар бар. Ошо банги затты колдонгон адамдар үчүн профилактикалык программаларга катышып, алар үйрөтөт. Кантип бишти жуктурбаш керек, кантип ийнени алмаштырып, шприцти алмаштырып, банги затты колдонуш керек, ошол жолдордун баарын үйрөтүшөт. Бул парентералдык жолдун эмеси, профилактикасы болуп калат да. Ал эми жыныстык жолду жуктурбаш үчүн кокустук катнашка барбаш керек. Эгер андай боло турган болчусо, ар бир адам, эми биз көп эле айтабыз, всегда имей при себе презервативы депчи. Презерватив толугу менен бир гана ВИЧ-инфекция эмес, бардык жыныстык жол менен жугуучу оорулардан сактайт. Ошон үчүн кокустук жыныстык катнашка барбаш керек. Же болбосо презерватив колдонуп постоянно жанында болуш керек презервативи. И үчүнчү вертикалдык жол деп коет, аны ВИЧ-инфекциясы бар мамашалар баласына жуктуруп албаш үчүн азыр бардык райондук медициналык мекемелерде дарылар бар. Тесттерди өтүп, текшерүүнү байма-бай жүргүзүп. Уже ВИЧ-инфицированный аял болуп калса, аларга дары берет, профилактика деп коет. Профилактика передачи инфекции от матери ребенку деп коет да. Ошол дарыны ичишет алар. Ичкен адамдардан азыркы күндө практика көрсөтүп атат. Ичкен ошол эки ВИЧ-инфекциясы бар аялдар, боюнда бар аялдар, ошол дарыны ичип аткандан кийин балдар таза төрөлүп атканы биздин практикада бар. Тажрыйба бар, бар. Көп эле учурлар ошентип атат. Просто жана ооруп аткан бизге катталган балдар, алар аялдан бир жолу текшерилгенде результаты таза чыккандыгы үчүн профилактикалык дарыларды ичпей калышкан. Ошон үчүн балдарына же боюнда бар учурунда, же төрөп аткан учурунда, же баласын эмизип аткан учурунда жуктуруп алганда учурлар болуп калды. Анан мынакей ушул эле жуктуруу жолдорунун бири деп дагы ушул социалдык тармактарда ар кандай имиштер чыгып жатпайбы? Ушунун канчалык деңгээли миф жана чындык экенин айта кетсеңиз, мисалы үчүн азык-түлүккө ушул кандайдыр бир ушул вирусту сайып койгон учурлар болуп калган, өзгөчө ушул банан өсүмдүгүндө, же болбосо коомдук жерлерде кимдир бирөө ийне менен сайып кетти деген сыяктуу ушундай учурдан баягы жуктуруп алды деген кандайдыр бир маалыматтар бар да. Ушунун канчалык деңгээли чын жана калп? Бүгүнкү күндө бизде мына 3000ге, Чүй областында 3000ге жакын адам катталды. Кыргызстан боюнча дагы уккан жокпуз, чтобы жанагы жаткан ийнелерден жуктуруу же тамак ашка
тамак ашты уландырып койгон дегендер. Тамак аш аркылуу бул бич оорусу жукпайт. Учурашканда кол менен алышып, өбүшкөндө, кучакташканда, жанагы полотенце менен бир чогуу колдонгондо, бассейнге чогуу түшсө, ваннага чогуу отурса, бул оору жукпайт. Айтылбады өйдө да. 3 эле гана жолу жугат. Кан аркылуу дегенден кийин обязательно бир кичинекей капля крови инфицирующий дозасы менен башка адамдын канына кириш керек. Колун кан менен булгап алганда жугабы деп дагы сурап атышпайбы? Эгер колунда кесиги жок болсо, жаракаты жок болсо, кан тийип калса жукпайт. Эгерде ошол эле териде кесиктер бар болсо, же жара болсо, анда бул оору жугуп калышы мүмкүн. Эгер тиги ВИЧ инфицированный каны колуңа тийип калса. Ал эми жаныбарлардан жугушу мүмкүнбү? Жаныбарлардан эч кандай жукпайт. Курт кумурскалар же болсо чиркей чагып алганда бул оору эч убакта жукпайт. Ал жактан камсанабай коюшса болот элдер. Деги эле болгону ушу. Азыркы учурда биздин Чүй областындагы катталгандардын арасынан бир гана бала бар. Внутрибольничный деп коет. Больницадан жуктурган деп каттоого алынган. Бирок бул ал Чүй областындагы больницалардан эмес, конечно, Бишкекте оштон келген, ошол бир кезде 2007-2008 жылдары оштон балдар көп Бишкекке келип жатып атышпадыбы? Центр охраны материнства, детства дагы көп больницаларда ошол жерде контакт болгон бир бала биздин Ысык Ата районунан. Ошол гана бир бала внутрибольничный деп талкууга алынган. Калган учурлардын баары тең эле 53% парентералдык жол менен жуктурган наркомандардын арасындагы оорулар биздеги, калган 48% жыныстык жол менен жуккандар. Башка тажрыйба жок бизде. Ал эми мынакей ушул мырзалардын арасында 63% айтып кеттиңиз. Жаш курагы кандай болду экен? Бул мектеп окуучулары же студенттер эмеспи? Быйылкы катталганбы? Быйылкы, значит, 108 учур катталган болсо, анын 45 аял, 63 эркек болду. 18 жаштан 49 жашка чейинки адамдар 77,8% түзөт да. Анткени булар активдүү возрасттагылар да. Басышат, турушат дегендей ар кандай. Ал эми ошол борбор тарабынан канчалык деңгээлде, канча айда же болбосо убакытта бир ушул коомчулук менен эл менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп турат? Түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп турабы негизи эл менен ушул биз ушу, например, мына месячник болгондо, бир айлыктын ичинде бул бир айлык быйылкы жылкындагы быйылкы өтүп аткан девизи сенин ден соолугуң, сенин укуктарың, сенин жоопкерчилигиң деген девиз менен өтүп атат да. Ар бир адамдын ден соолугу өзүнүн колунда да, өзүнүн жүрүм турумунда. Анан эме ушундай месячник болуп атканда, например, учебный заведенияларга барабыз, чогултуп түшүндүрүү айтабыз, жугу жолдору мындай, өзүңөрдү сактаганга жолдору мындай деп ошолор жүргүзөбүз. Врачтардын арасында дагы көп өздөрүнүн жумушу менен көп убакыт өткөрүшөт, анан ВИЧ инфекцияны кээде унутуп калгандай болушат да. Ошон үчүн жыл сайын врачтардын арасында лекция окуйбуз, түшүндүрмө иштерин түшүндүрөбүз. Эрте стадиясындагы ВИЧти тапканга түрткү беребиз врачтарга айтып. Андан кийин ушул эле месячниктин ортосунда аттестация деген бар. Канчалык билиминин деңгээли канчалык экенин билиш үчүн аттестация жүргүзүп турабыз. Негизи сөзсүз түрдө ошол докторлор жактан баягы адис тараптан көбүрөөк маалымат билиш керек эмеспи? Ал эми азыркы кезде ошол эле айтып кеттиңиз, дарыгерлерди аттестациядан өткөрүп турабыз деп. Дарыгерлердин азыркы кездеги ошол деңгээли кандай билүү жаатында өзүнүн кызматын, өзүнүн ишин? Чынын айтсак, мурда
начар деп айта алам, мурда начар эле болчу. Азыр акыркы 2-3 жылдан бери кадимкидей бууреки чыгып аткан учурлардын болсо дарыгерлер таап атышат да. Билгенди үчүн температура тетип келген киши экен, бул тиги жидкий стул менен келген экен, клиникаларын көрүп, ошол врачтар таап берип атат. Акыркы 2-3 жылдан бери биз ыраазыбыз алардын ичине. Алар дагы жанталашып билип, ВИЧ инфекцияны адамдан эртерээк тапсак, лечениеге бачымалат экенбиз дагы деп алар дагы аракет кылып атышат. Байкалып турат аракети. Ал эми ошол соңку суроолордон болсун, бул илдет менен бул илдетке чалдыккан же болбосо жуктуруп алган адам кандай симптомдорго ээ болот алгач? Ал эгерде өзүн билбейт да, болду, бул жуктуруп алганынчы? Адам ВИЧ инфекциясын жуктуруп алгандан кийин көп жылга чейин оорубайт. СПИДтин өзгөчөлүгү ушуда. Жуктуруп алгандан кийин антитела ушул вируска антитела чыгыш үчүн 3 айдан 6 айга чейин убакыт керек. Анан ошол учурда вдруг туура эмес жүрүм-турум кылып койгон болчу болсо текшерилсе, ошол замат барып, ал учурда антитела жок дагы, биз ВИЧ инфекцияга жуктурулганын кармай албай калабыз да. 3 айдан кийин келиңиз деп айтабыз, если у вас рискованное поведение было деп. Анан кийин бир өзгөчөлүгү ошол, анан кийин көп жылдан кийин гана клиникасы башталат. Эң биринчи белгилери бул СПИД оорусу көп симптом менен өтөт да. Анткени иммундук жетишсиздик болот организмде. ВИЧ бул вирустар адамдын иммунитетин жейт. CD4 клеткаларды жейт, ошон үчүн адамдын иммунитети начарлайт. Ооруларга болгон, особенно жанагы инфекциялык ооруларга болгон каршы көрсөтүүсү төмөндөйт, даже жоготулат дегендей. Ошон үчүн анан адам ар түрлүү менен ооруйт да. Же болбосо лимфа узелдери чоңоёт, температура эле көтөрүлө берет, өзүнөн өзү башка дарыга баш бербейт да. Өзүнөн өзү эле жидкий стул болуп калат. Дагы опухолдор чыгып калат дегендей. Язва, трофическая язванын, например, бир врач көрүп, ошону билбептир, эмне үчүн бул трофическая по-особенному протекает деп билбейт. Оказалось, она, оказывается, тиги ВИЧ инфекциянын 3-чү баскычы болуп калган, стадиясында болуп калган да. Ошон үчүн бул оору жуктуруп алды деп биринчи чыккан белгилер менен врачтар кичине көңүл бурушпайт. А бирок ошондо дагы эле врачтар азыр таап атышат ВИЧ инфекцияны, оорусунчу. Биринчи белгилери деп дагы мындай ачык айта албайбыз да, анткени бул көп оорунун өзүнө камтыйт. Гриппоподобный болуп өтө берет, кишечный болуп өтө берет, грибки во рту там или во влагалище, на коже, ушинтип эле адам эч убакта ойно албайт, ВИЧти жуктурдум депчи. Анан адамдын организминин өзүнүн өзгөчөлүктөрүнө байланыштуу бул оору 5-6 жылдан 15 жылга чейин тынч өтүшү мүмкүн дагы. Адам өзүн сакмын деп ойлойт, денем сак деп ойлойт дагы. Ошол эле учурда жуктура берет. Как источник кала берет ал. Өзү оорубайт да. Кийин ооруп калганда, азыркы учурда ооруп калып, акыркы эмес, баягы 3-4 баскычында табылып аткан оорулар дагы бизде аз эмес. Ошондо где-то бир 3 катталган оорулардын бир 3төн 1 бөлүгү кечирээк стадияда табылып калган оорулар. Анткени бул өзүн биринчи күндөрү такыр эле көрсөтүлбөй алган, Ал эми белгиленбейт эч кандай белгилери. Акыркы ушул 2 жылдан бери жүрүп жаткан пандемия бул оорунун дагы өсүшүнө таасир этиши мүмкүнбү? Бирок бул пандемия бизге ВИЧ инфекциясы менен иштеп жатабыз. Пандемия деги эле бизге деле, анан биздин ВИЧ инфицированныйларга деле мындай көп деле эмес тийген жок. Дары-дармектерди үйүнө жеткирип берип аттык, баягы карантин болуп аткан учурда. Ушул именно пандемия ковид болуп атат деп ВИЧ инфекциябыз көбөйүп кеткен жок, азайып кеткен жок. И деле көп мындай таасирин деле берген жок. Дарыларды транспорттап аттык, дарыларды үйүнө жеткирип берип аттык, үзгүлтүксүз. Дарыны үзгүлтүксүз ичет да өмүр бою ВИЧ инфицированный адамдарчы. Ал эми ушул Чүй облусунун СПИД борбору каякта орун алган? Жана кардарлар, жарандар кандай ыкма менен, шарттар менен кайрылса болот сиздерге? ВИЧ инфекцияга текшерилем деген адам
не обязательно спеццентрге барыш керек. Бардық поликлиникаларда, азыркы күндө бардық районный центр, даже ГСУларда, бардық поликлиникаларда, медициналык мекемелерде ВИЧ инфекциясына каршы текшерүү, кан алынат, а изилдөө только биздин лабораторияларда жүрөт. А если адам баласы поликлиникага барбайм, спеццентрге барам десе, абдан жакшы. Биздин центрибиз Токмокто, Комсомольская 129 деген зданиеде дареги менен жайлашканбыз. Келсе болот. А эгер адам баласы дегеле бир жылда бир текшерилип туруусу зарыл болуп турат да. Анткени жыныстык жол менен көп жуктуруп алган учурлар көп болгондуктан деле бир адам баласы өзү бир жылда бир текшерүүдөн өтүп турганы зарыл болуп турат ушул. Чынында эле быйылкы болуп жаткан дал ушул бир айлыктын дивизия дагы өзү эле айтып турат, сенин ден соолугуң, сенин укугуң, сенин жоопкерчилигиң. Чынында эле ар бир адам өзүнө жоопкерчиликтүү мамиле жасаса, сөзсүз түрдө көптөгөн жаман нерселерден жана баягы керексиз, жагымсыз илдеттерден алыс болот экендигин эч качан эсибизден чыгарбашыбыз керек. Ал эми сиздин убактыңызды бөлүп келип бергениңизге терең ыраазычылык билдирмекчибиз. Тааныштыра кетсем, бүгүн биздин студиябызда дал ушул Чүй облусу боюнча СПИД ВИЧ тармагында кандай акыбал болуп жаткандыгын жана аны кандай алдын алуу жолдору бар экендигин, буга каршы кандай иш-чаралар же болбосо кандай маселелер көтөрүлүп жаткандыгы тууралуу бизге толук маалымат берген Чүй облустук СПИД борборунун эпид бөлүмүнүн башчысы Рыскүл Токталиева айымыбыз болду. Дагы бир ирет сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайлы. Элибиздин ушул ден соолугуна кам көрүп, жакшы баягы алкыштарды алып жүрө бериңиздер демекчибиз дагы. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келди. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар жана сак болуңуздар.